Көп убакыт тыныгуудан соң импульс берүүсү кайрадан эфирде. Саламатсыздарбы? Биз өз ишибизди баштадык. Бүгүн биз гинекологиялык оорулар боюнча сүйлөшүүнү жүргүзмөкчүбүз. Ал үчүн биз Кардио Азия Плюс медициналык борборунун дарыгерлерин эфирге чакырганбыз. Саламатсыздарбы? Биздин эфирге куш келипсиздер. Бизде бүгүн конокто урология, хирургия, гинекология багытындагы эндовидеохирург дарыгери Бегалиев Уран Бегалиевич жана ошондой эле врач-гинеколог Абдиева Бегимай Жумалиевна. Саламатсыздарбы. Күнүн суугуна карабай биздин эфирге келип бергениңиздер үчүн рахмат. Эфирди баштаганда эле мен силерге мындай суроону берейин. Гинекологиялык оорулар деген эмне? Жана ал эмнеге байланыштуу болот? Бизде кайсы оорулар көп кездешет? Ушул боюнча сөз кылсак. Саламатсыздарбы, жалпы тере көрүүчүлөр. Туура аябай жакшы суроо бердиңиз. Негизинен гинекология багытын карасак, гинекология тармагында оорулар аябай көп, бирок ошолордун бизге көп кайрылган оорулар боюнча бир аз маалымат берели. Бизге жыныстык мүчөлөрдүн банальный шамалдашы, эрозия шейки матки, полипендометрия, матканын миомасы, аденомиоз, непроходимость маточных труб, гидросальпингс, кисты яичников. Ушул диагноздор менен аябай көп кайрылышат. Азыр мен башкача сөздөрдү айтып кеттиңиз. Бул эми медициналык терминдер деп коелу, бирок арасынан мен өтө көп уккан, өтө көп кездешкен ооруларды уктум. Бул азыр миома матки дедиңиз, кистаны айттыңыз, э? Ооба. Вот ушулар боюнча көрөк токтолуп кетсек, кайсы оорулар боюнча вот конкретно сиздерге көп кайрылат? Эң көп эле кайрылган бул миома матки диагнозу менен көп кайрылышат. Бул оору негизинен келип чыгуу себептери аябай көп, бирок тастыкталган эмес, именно ушул нерседен пайда болот деп. Бирок гормоналдык фондун бузулушунан пайда болушу мүмкүн. Же болбосо тучный аял кишилерде көп кездешиши мүмкүн. Болбосо наследственность, тукумдан берилүүчү оору болуп саналат. Демек бул генден генге өтөт. Генден генге өтүшү толук ыктымал. Бул миоманы кандай дарыласа болот? Анан операциялык жолго кандай өзүнүн показаниясы бар? Кандай кылып жок кылуу? Негизинен миоманы алуу, эгерде миома субмукозуна жайгашса, то есть эндометриздин үстүндө боюнда болбой атса, ошонун причинасы болуп, же болбосо көлөмү чоң болсо, жылына болбосо бир жылда 2 сантиметр кошо турган болсо, ошол мезгилде оперативдик лечение менен жок кылса болот. 2 сантиметр кошот дегениңизге караганда, демек миома бул чоң бир жарага окшош же кандай бир эмеби? Жок, бул доброкачественное образование. Бул шишик, бирок ал динамика өзү кылып турабыз, эгерде чоңойсо. Негизинен буну жок кылуунун эң эффективдүү жолу азыркы учурда баардыгыбыз угатпайбыз, лапароскопия деп. Биздин элибиз аны жалпак тил менен лазер деп түшүнүп алышкан, лазердик операция деп. Бирок бул лапароскопиялык ыкма азыр дүйнө жүзүндө өнүккөн өлкөлөрдө 97% операция, ич көңдөйгө жасалуучу операциялар бул лапароскопиялык ыкма менен кылынат. Качан эле өтүшкөн, ошо биз Кыргызстан эми өнүккөн өлкөлөрдөн калбай ошолордон операциялар баардыгын кылып келебиз. Демек силер ошол миома маткиге лапароскопиялык ыкма менен жок кылып алып келебиз. Операция деп атасак болобу же лапароскопия? Бул жеңилдетилген операция, бирок жеңилдетилген кичинекей көзөнөктөрдүн жардамы менен кылынуучу операция. Мурункудай чоң ачылбайт, кичинекей гана 0,5-1 сантиметрге чейинки көзөнөктөр менен кирип операция жеңил, то есть операциядан кийин 4 сааттан кийин бейтап ордунан туруп аса берсе. Демек адаттагы скальпелдер башкалар колдонулбайт, эме болбойт экен да? Андай жок биздин. Дал ушул ыкма кайда жүргүзүлөт? Мисалы үчүн сиздердин клиниканыздар боюнча айтып кетсеңиздер, кайсыл жерде жайгашкан? Бул жак камера сиздердики? Биздин клиникабыз Аскар Шакиров 17А
көчөсүндө жайгашкан Кардио Азия Плюс клиникасында. Ошол жерге барып кайрылып барат. Кайрылса болот. Сиздердин атыңыздарды айтып, Уран мырзага келдим дейт. Менин коллегам Бекмай көз ошол жердесиз. Эң сонун урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар, сиздерге дагы бир жолу эскерте кетели. Бүгүн биз гинекологиялык оорулар боюнча сөз кылмакчыбыз. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн кызыктырган сурооңуздарды бизден экранда турган WhatsApp номерге жөнөтсөңүздөр болот. Ошондой эле радио окуучулар дагы биздин WhatsApp номерге жазсаңыздар болот. Номерди айта кетейин, 501 105 88 0 номери. Ошол номерге өзүңүздөрдү кызыктырган суроолорду өзүңүздөр кызык сиздерди кыйнап жаткан суроолор болгон болсо, ошо гинекологиялык тараптан башка суроолоруңуз болгон болсо, жөнөтсөңүздөр, биздин бүгүнкү келген конокторубуз баардык суроолоруңуздарга жооп беришет. Бекмай, айтсаңыз, ушул миоманы айтып берди азыр. Киста боюнча да көп кайрылат дедиңиздер. Киста яичников дейт. Киста яичников деп коет, же ошо тукум жумурткалардын ыйлакчасы, башкача айтканда. Бунун аябай түрлөрү көп. Мисалы, функциональный киста деп коет, ошол эле айызы учурунда пайда болуп, кайра өзү жок болуп кетүүчү кисталар бар. Аларга эч кандай лечениясы жок эле, алар өзү жок болот. Ал эми андан башка да түрлөрү бар. Мисалы, дермоидная киста, эндометриоидная киста. Ошондой диагноздор менен аябай көп кездешет. Дермоидный деген эмне? Эндометроидный деген. Эндометроид деген эмне? Ал кандай болот? Эндометроидный деген бул ошо эмени бизде жатын жатындын макети бар. Алып көрсөтсөңүз болот. Ооба, жатындын макетинде мисалы жатындын 3 стенкасы бар да. Миометрия, эндометрия, ички слой, ана сырткы слой параметри деп коет. Ошо ички слой эндометрия. Калсаңыз колуңузга бир аз көтөрүп алсаңыз, эгер операторлор эме кылган болсо, кайсы камерага эме кылабыз? Ошо эндометридин тканинан пайда болгон кисталар, ал кисталарда көбүнчө ичинде кан толгон болот. Ошол убакта ал кисталар өзүнөн кетпейт, ошол убакта сөзсүз түрдө операция керек болот. Ал эми дермоидный киста деген болот. Дермоидный киста бул түйүлгөн убакта ошол жерде өзгөрүүлөрдөн улам пайда болгон, жумурткада пайда болгон процесстерден улам ал жерде дермоиддун ичинде сөөктөр болушу мүмкүн, чач, май, ошондой киста болот. Ал жылдар өткөн сайын чоңоюп, кийин билинип симптомдор пайда болуп, анан кийин билиниши мүмкүн да. Мүмкүн болушунча өз убагында дарыланган жакшы. Ооба, өз убагында гинекологко көрүнүп, өз убагында дарыланган жакшы. Мен дагы бир билгеним, укканым бар, ушул киста кийин барып ракка айланышы мүмкүн деген. Ооба. Ал канчалык чоңко? Кистанын өзү бул предраковый заболевание деп коет. Кисталар өзү ракка чейинки ооруларга кирет, ооруларга кирет да. Ошондуктан эгер ошондуктан аялдарга бир жылда эки жолу гинекологдун көзөмөлүнөн өтүү сунушталат. Бир жылда эки жолу? Бир жылда эки жолу сунушталат. Урматтуу көрөрмандар, угармандар, өзүңүздөр уктуңуздар, бир жылда мүмкүн болушунча эки жолу. Бул как минимум, туурабы? Мүмкүн болушунча гинекологко көрүнүп, өз ден соолугуңуздарды текшерип турганыңыздар оң болот экен. Уран мырза, сизге суроо. Бул баарына эле насущный суроо болушу мүмкүн, көпчүлүк кызыкканча. Гинеколог аял кишиге гана болобу же эркектердин гинекологу да болобу? Себеби мындай суроону көпчүлүк берет, ошого азыр мүмкүн болсо жооп берсеңиз. Гинеколог аял киши, анан эркек киши. Аял кишиге, аял кишинин гинекологу. Гинеколог бул аял кишинин ден соолугун караачы, ушу жыныстык мүчөлөрү, матканы караачы отдельный врач, анан эркектерге отдельный бул уролог врач болот. Уролог демек. Ооба, бул гинеколог эркек болушу мүмкүн, аял болушу мүмкүн, бирок гинеколог гана. Бирок гинеколог эркек кишини карайт. Только урологтор карайт. Урологтор карайт. Ушул жерде гинекология деген бул гинекос деген грек сөзүнөн алынган аял деген түшүндүрөт. Ошон үчүн бул аялдарды гана карай турган дарыгер. Мынакей урматтуу угармандар, силерге сурооңуздарга жоопту алып бердим. Демек гинеколог бул аял. Аял гинеколог, эркек гинеколог болушу мүмкүн экен, бирок экөө тең аялдарды гана карайт экен. Ал эми эркектерди караган гинеколог, анын аты уролог экен. Азыр бул жакта суроо келген экен, эгер мүмкүн болсо мен окуп коеюн, кийинки суроого өткөнгө чейин.
Саламатсыздарбы? Менин суроом бар эле убагында айызын келбесе түсү өзгөрсө кооптуу эмеспи дейт. Айыз убагында келбесе жана түсү өзгөрсө кооптуу эмеспи деген суроону берип аттыр угарманыбыз. Эгер мүмкүн болсо ошого жооп берип койсоңуз. Убагында айызы келбесе сөзсүз түрдө гинекологко кайрылыш керек. Себеби нормада ай сайын айыз көрүш керек ар бир ден соолугу чың аял. Боюнда бар убактан сырткары, эмизгенден сырткары ошо репродуктивдик жаштагы айымдар ай сайын айыз көрүш керек. Түсү өзгөрсө кооптуу эмеспи деген дагы бир эки суроону бир эме кылып жазган экен. Түсү өзгөрсө кооптуу эмес. Бул дагы ошо текшерүүдөн өткөндөн кийин аныкталат. Ошо түсү өзгөрсө дагы сөзсүз түрдө көрүнүш керек. Ушул суроо ушул өзүнүн эмеси мүмкүн болуш мүмкүн. Эгер эми алып турган болсо сизге кайрылса болобу? Болот. Демек кардио Кардиоазия плюс клиникасында бар туруп эле сиздин атыңызды айтып кайрылса болот. Болот. Урматтуу көрүүчүм, эгер мүмкүн болсо сиз ошо Кардиоазия плюска барып туруп Бегмай айымдын атын айтып туруп кайрылсаңыз ушул сиздин сурооңуз боюнча да плюс еще текшерүүдөн да өткөргөндө толук жардамын бергенге аракет жасайт. Ушул суроого эле улайын, менин да суроом ушуга байланыштуу болушу мүмкүн. Көпчүлүк учурда кыз балдарды гинеколог алып баруудан көпчү тартынат да. Кыздарды канча жаштан гинеколог алып баруу зарыл деги алып барыш керекпи кыз балдарды гинекологко? Ооба, ушул суроону көпчүлүк айымдар беришет, анан көпчүлүгү тартынышат. Себеби кыз балдарды алып баргандан биздин менталитет ушундайбы же уялышат? Кыз балдар мындай да, кыз баланы биринчи төрөлгөндө эле ошо жыныс органдарын карап, эгер аномалия болсо ошондо сөзсүз түрдө гинекологко көрүнүш керек. Төрөлгөндө сөзсүз ата энеси караш керек же роддомдо врачтар көрүш керек. Андан кийин өзү садик бала бакчага барганда да өзү профилактический осмотр болуш керек. Андан кийин ушу айыз келерден мурда дагы бир сыйра гинекологдун кароосунан өтүш керек кыз бала. Анан айыз келгенде дагы сөзсүз түрдө гинекологдун кароосунан өтүш керек. Айыз канча жаштан келет? Айыз 12 жаштан баштап 12-13-14 жашка чейин келет. Эгер айызы кечигип келген убакта дагы сөзсүз түрдө гинекологко кайрылыш керек. Демек кыз баланы 12 жаштан баштап диккат көңүл буруп айыз келбеген болсо же башка болгон болсо гинекологтон барып консультация алып туруу зарыл экен да. Анан турмушка чыга элек кыздар да көбүнчө гинекологко көрүнүшпөйт. Мен айтып кетет элем, турмушка чыгардан мурда сөзсүз түрдө көрүнүп турмушка чыккыла деп кыздарды. Себеби азыркы убакта баягы бесплодие тукумсуздук деп аябай көбөйүп атат. Ага ошол турмушка чыгардан мурда баягы текшерилбегендиги себеп болуп атат да көбүнчө. Профилактический осмотрго сөзсүз барыш керек. Сөзсүз баруу зарыл э? Жана тукумсуздук деп тукумсуздук көрүнчү оорулардын айтып кеткенбиз да ошону. Тукумсуздук боюнча азыркы бизде баардык эле оорулар жашарып барайтат Кыргызстанда. Тукумсуздук бизге аябай көп келишет. Тукумсуздук негизи бул өтө чоң тема, бирок биринчи, экинчи деп бөлүнөт. Первичное бесплодие и вторичное бесплодие. Биринчи деген бул өмүрүндө боюнда болбой, бир жылдын ичинде турмушка тийгенден кийин төрөлсө бул первичное бесплодие деп аталат. Экинчи бесплодие деген вторичное бесплодие бул турмушка тийип бирди төрөп же болбосо боюнда болуп түшүп калып кийин уже боюнда болбосо бул вторичное бесплодие. Жанагы менин коллегам аябай туура айтып кетти. Эмеси себептери аябай көп. Бизге эң көп ушу вторичное бесплодие менен келгендердин арасынан ушу кисты яичников, обязательно кисты, дермоидная, эндометроидная киста, эндометроидная болезнь обязательно ушу бесплодиеге алып келет. Боюнда болбойт. Причиналары жок болгондон кийин болот. Анан эң көп дагы келген бул матканын трубаларынын өтүүсү бузулган. Ичинде суу топтолуп, воспалительная жидкость, гидросарпинг деп коет. Ушул оорулар аябай көп азыркы учурда. Анан дагы кайсы учурда мурун
традиционный ачык операция жасаган болсо, жана спаечный процесс болуп, жанагы спаечный футуляр деп коет, ийичтиктин сырттарын ороп калат. Пленка сыяктуу. Ал жерден ийич клетка сыртка чыга албайт. То есть боюнда болбойт да. Андай учурлар дагы аябай көп кездешет. Ошол эле мезгилде турбалардын өздөрүн спаечный процесс ороп калышы мүмкүн. Ошол процесстер дагы ошо вторичный бисмутия калат. Спайка дегенде бул баары жалышып сыртка чыккан чарбакат мүмкүнчүлүк болот. Анан дагы өтө көп кездешкен. Азыр бизде менталитетибиз ушундай, например, энелер менен кыздар жакшы подружка эмес да. Жыныстык жактан жугунчу ордуларга өтө маанилүү беришибиз керек да. Андай ошол турбалардын өтпөй калышынын көбү ошо жугуштуу оорулар менен ооруп, убагында дарыгерге кайрылбай, апасын айтыштан уялып, ошентип сактап койгон үчүн ичинде өмүр бою кыйналышат. Анан бизге келишет, биз дагы жардамыбызды болгон беребиз. Ошол убагында подружка болуп, жакшы сүйлөшүп, апасы менен ичиндегисин сактабай айтып турса, энелер деле ошого көңүл бурса, демек ар бир кыздын сиз айткандай жакшы подружкасы болуш керек экен да анчен, э? Обязательно. Дагы бир суроо келген экен. Этек кир такыр келбесе эмне болот? Врачтын бардыгына көрүндүк, бирок жыйынтык жок. 35 жашта дейт. Бизге кайрылыш керек, колдон келген жардамды беребиз. Бул бир чынасы көп, көбүнчө бул гормоналдык фондун бузулушунан болушу мүмкүн. Атайын ошол ай сайын организм ушундай запрограммирован да, ошо гормондордун жардамы менен эндометрий өсөт. Анан эгерде боюнда болбосо, кайра ал жаңыланып түшүп, кайра жаңыланып туруш керек. Ошол процесстин баардыгы гормондорго. Мен түшүнгөндөм, бул көрөрман азыр 35 жашта экен. Этеккири такыр келген. 35 жашта болсо, бул жерде баягында аномальный развитие деп коет, матканын жок болуп калышы же ушундай себептерден болушу мүмкүн, анатомиялык өзгөрүүлөрдөн улам болушу мүмкүн да. Эгер 35 жашка чейин такыр келбесе. Ошондуктан кыз балдарды 15 жашка чейин эгер айызы келбесе, сөзсүз түрдө гинекологко көрүнүш керек. Демек азыр бул көрүшүбүзгө дагы биздин бир гана консультациябыз келип көрүнүп кетүүбүз зарыл экен. Кайсы жака келет ошол нерсени айтып койсоңуз, атайын директ да бирөө кайталып койсоңуз. Аскар Шакиров 17А, Кардиология плюс клиникасы. Аскар Шакиров 17А дарегине келсеңиз, урматтуу көрүүчүм, ошол жерде Кардиология плюс клиникасы бар. Ошол жерге кирип, биздин бүгүн коноктор Уран мырза жана Бегмай мырзага кайрылсаңыздар, ошол сиздин сурооңуз боюнча өз консультацияларын берип, жана ошондой текшерүүдөн өткөрүп коюшат. Дагы бир суроо. Көбүнчө аялдар уялып, дарыгердин кеңеши жок эле үй шартында эле дарыланып алат. Оюңуз бул туура эмеспи дегендей эмес? Туура эмес. Кандай сунуш бере аласыз? Сунуш негизи бардыгы эле өнүккөн өлкөлөрдө гинеколог эмес, башка врачтарга деле жылына 2 жолу кайрылуу сунуштурулат. Бул эмне себептен? Биз япондордон калып кеткен жерибиз жок, 2 көзүбүз бар, 2 бутубуз, ошондой эле адамбыз. Бирок алар бизге караганда 20 жыл көп жашайт да. Европейцтер деле ошондой. Бул деген сөз алар улат. Дарыгерлердин жазганын, обследование, бардык көмүр баяны өзүнүн электрондук баракчасында болот. Ошого карап лечениени алып кете берет. Биздики убагында барбайбыз го. Ооба, кайрылбайбыз. Ошол себептен болбойт. Үй шартында дарыгердин назначениясыз лечение алган бул жашоосуна кооптуу. Бир оруну жок кылам биологиялык тараптан дейм. Бул нерсеге диккат көңүл буруу зарыл. Бир оруну жок кылам деп, экинчи, үчүнчү оруну кошуп алуусу толук ыктымал да. Ошондой. Урматтуу көрүүчү, мүмкүн болушунча этияттаңыз экен, мүмкүн болсо кайрылып көрүнүп кеткениңиз жакшы болот. Азыр бул жерден дагы бир суроо. Айызга көрөк эме болот окшойсуз, э? Саламатсыздарбы? Менструация келип кеткенден кийин бир капталжагы локулдап ооруп калат. Эмне себептен болушу мүмкүн? Урматтуу көрүүчү, бир капталжагы дегенде оңбу солбу тактап кетсеңиз дагы жакшы болмок.
bir kaptал жагы оор экен, ошо локулдап оор экен. Айыс келип кеткенден кийин. Эмне себептен болду? Бул менструальный цикл деп коет. Менструациянын, менструация бүткөндөн кийин, менструациянын ортосунда, бул орточо орто эсеп менен аял кишиде 28 күн болот. Менструальный цикл 28 күнгө созулат дагы. Менструация бүткөндөн кийин, менструациянын ортосунда бул овуляция деп коет. Аял кишинин эцек клеткасы тукумдардан чыгат дагы ошол убакта орушу мүмкүн. Бул убакта бир айыздан кийин бир жагы, экинчи айыздан кийин экинчи жагы орушу мүмкүн. Себеби эки бул тукумдардан чередовать этип чыгат да эцек клетка. Ошол убакта орушу мүмкүн. Нормалдуу көрүнүш. Бул нормалдуу көрүнүш эгер менструациянын ортосунда болуп, анан эгер буга чейин гинеколога көрүнбөгөн болсо, ошол айыздан кийинки убак өтө оптимальный убак болот. Гинеколога көрүнө турган убак ошол убакта сөзсүз келип көрүнүш керек. Локулдап дегенден кандай демек катуу ооруйт, катуу ооруйт. Ошо точный диагнозду коюш үчүн келип сөз кароодон өтүш керек. Урматтуу көрүүчүм, эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо, ушул кийинки айыз мезгилинде дейли, кийинки менструацияңыз бүткөндөн кийин дарыгерлерге келип кайрылсаңыздар, сизге так дана эмени коюп берет экен диагнозду, кандай эмне үчүн ооруп атканын. Кийинки суроо аз ошол эле жана 35 жаштагы эже сураптыр. Платный дейт. Барып сиздерге көрүнүү, канча турат деген нерсени сурагыз келген уже. Бизде жеке менчик клиника болгону үчүн платный, бирок биз жылына эки жолу жалпы элдин ден соолугуна кам көрүү үчүн бесплатный приемдорду кылып кеңештерди берип турабыз. Жакын арада болобу? Эгер болсо бул көрүүчүңүзгө айтып коелу. Эгерде ушу сиздин атыңыздан келсе биз платный көрөбүз. Урматтуу көрөрманым, менин атым Алибек. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо, менин атымды айтып барып Уран мырзага кайрылсаңыз, сизди аксыз карап текшерип диагнозуңузду коюп берет экен. Демек сизде бүгүн мүмкүнчүлүк барып аксыз текшерилгени. Кийинки суроону эме кылып берейин. Саламатсызбы? Мен суроом жанакы айыз келбесе жана түс өзгөрсө кооптуу эмеспи деген көрөманыбыз кайра жазыптыр. Спираль гормональный эмеспи, көп аялдардан угуп угам деп жазам деген окшойт. Семирип кеттим дегенди сактанганды кандай жол? Спираль гормональный эмеспи, спираль койдурган аялдардын көпчүлүгүн угам, семирип кеттим дегенди жазган окшойт. Кандай башка жолдор менен сактанса болот деген суроону бердир. Семирип кетпей кантип сактанса болот? Спираль гормональный да болот, гормональный эмес да спиральдар болот. Спиральдын түрлөрү баягы жез, күмүш, алтын, дагы лечебный спиральдар болот и гормональный спираль да болот. Жөнөкөй спиральды ошо сактаныш үчүн дагы коет, анан гормональный спиральдын лечебный да эффекти бар. Жогоруда айтып кеткен жанагы аденомиоз деген ооруларда ошол дагы сактануу үчүн дагы ошо гормональный спиральды колдонот. Бул убакта деле бирок спиральдан аял киши семирип кетпейт. Ошону айтып коеюн, аялдарга семирип кетпейт. Бул ошо аял кишинин өзүнүн ошо семирүүгө склонности болушу мүмкүн, ошол убакта гана семириши мүмкүн. Демек спираль гормональный болгон убакта деле семирип кетпейт аял киши. Анан экинчи суроосу сактангандын кандай жолдору бар? Сактангандын жолдору аябай көп. Бул ошо жатын ичине коюш спираль, презервативдер менен, коки деп коет, оральный гормональный дарылар менен жана бул азыркы кезекте эң эле актуалдуу болуп аткан имплант. Тери астына коюлуучу имплант ошол менен сактанса болот. Тери астына коюлуучу имплант. Ал бул жаңы чыктыбы? Бул азыркы күндө ошо эң актуалдуу болуп аткан акыркы метод контрацепция деп коет, ошол имплант кирет. Жаш өзгөчөлүгү зарыл эмес. Бул метод менен даже эми узаткан аялдар колдонсо болот.
Төрөттөн кийин эле ошо бир айдан кийин койдуруп колдонсо болот. Мына сизге муну жаңы ыкманы сунуштап айтсак да болот экен. Бул ошол импланттары. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо, сиз да келип ошол Кардио Плюска кайрылсаңыздар, Кардио Азия Плюска келип кайрылсаңыздар, ошол жаңы ыкмалардан айтып, эмне кылып түшүндүрүп беришет. Алыбек чоң рахмат дейт. Сизге да рахмат. Мүмкүнчүлүктү колдон чарбаңыз, барып текшерилип кетиңиз. Кийинки суроону окуйун. Саламатсызбы? Гиперплазия эндометрия деген ооруну түшүндүрүп бересизби? Симптомдорун түшүндүрүп бересизби дейт. Гиперплазия эндометрия. Бул адам уже өзүнүн эмесин симптомун точно билет экен. Гиперплазия эндометрия деп коет. Бул дагы гормоналдык оору. Гормоналдык фон өзгөрүүдөн улам пайда болот. Бая айтып кеткендей, жатындын 3 слою болот. Ошонун эндометрий слою калыңдашып кетет. Ошо гормондордун таасиринен бул убакта бунун биринчи симптому эле кан келүү болушу мүмкүн, бирок ага чейин деле баягындай профилактик осмотрга түшүп да УЗИден көрүнөт бул диагноз. УЗИге сөз түш керек, анан ошодон кийин лечениясы ошого жараша болот. Сөзсүз түрдө ошол калыңдашкан эндометрийди алып гистологияга жөнөтүш керек, себеби гиперплазия эндометрия дагы ракка чейинки ооруларга кирет. Бул да ракка чейинки ракка айланып кетиши мүмкүн. Бул кызыңызга симптомдорун да түшүндүрүп берсеңиз, кандай симптомдор болушу мүмкүн ошондой оору болуп калган болсо? Ошондой болуп калганда биринчи эле ошо кан келүүсү мүмкүн. Кан келет? Кан келүү дагы барбы? Билине кан келет. Табаттан көбүрөөк келиши мүмкүн. Ооба, эң биринчи симптом эле ошол болот. Анан ошол көп кан кетүүдөн улам анемия болушу мүмкүн, баш айлануу, ошондой симптомдор болушу мүмкүн. Температура көтөрүлөт. Температура көтөрүлөт, анан ошо айыздын бузулуусу. Демек ошол симптомдор болгон болсо, ал ошол гиперплазия эндометрия болушу мүмкүн. Азыр дагы кийинки суроону берейин. Жыныс кыны эмне себептен кургап кетет дейт. Менструалдык цикл эмнеден улам бузулушу мүмкүн? Эки суроо экен бул жерде катарынан. Жыныс кынынын кургап кетүүсүнүн биринчи себеби бул аял кишиде өзүнүн жашына келгенде, баягы жаш курагы өткөндө ушу инволюционный изменение деп коет, ошол убакта кургап баштайт гормондордун. Канча жаштан? 50 жаштан өткөндө. 50 жаштан өткөндө болушу мүмкүн, башталышы мүмкүн. Андан башка дистрофические изменениялар деп коет, бул лейкоплакия вульва деген бар, кровороз вульва, ошол убакта дагы жыныс кыны кургап айткандарыңызды мен кайталап албайм, алар эмне мындай башкача түшүндүргөндө? Ошо дистрофический ооруларда клеткалар, бул оорулар баягы сыртындагы кожалардын оорусу, тери ооруларга байланыштуу. Тери ооруларга байланыштуу. Ал эми ошо жыныс кынынын кургашынын себеби дагы төрөттөн кийинки состояниялар болушу мүмкүн жана гормондордун жетишсиздик состояниясы болушу мүмкүн. Гормондордун жетишсиздиги көбүрөөк ошого таасир этет экен анда. Экинчиси менструалдык цикл эмнеден улам бузулушу мүмкүн дейт. Бул да ошо гормондордун. Бул да гормондордун бузулушунан. Көбүнчө азыркы убакта бизде стресс көп болуп калбадыбы? Ошол стресс ушул эмнеге алып келиши мүмкүн. Гормоналдык бузулуш. Ушул менен мен мындай акырындап өзүмдүн бере турган дагы бир суроом өтөйүн. Ушул гинекологиялык оорулардын баардык оорулардын алдын алуу шарттары бар, э? Вот эмне кантип алдын алса болот көпчүлүк оорулардын, ошо гинекологиялык оорулардын көпчүлүгүн кантип алдын алса болот? Кандайдыр бир физикалык ыкмалар барбы, же болбосо тамактармоодагы кандайдыр бир көрсөтмөлөр барбы? Ушул боюнча мындай үй шартында жасай ала турган нерселер болгон болсо бөлүшүп кетсеңиздер. Гинекологиялык оорулардын алдын алуу үчүн биринчиден эки жолу бул обязательно гинекологду посещение алыш керек жылына. Анан өзүнүн жаман привычкалары болсо. Жаман привычка дегениңиз? Бул эми тамеки тартуу, алкоголдук ичимдер, ошолордон арылуу керек. Анан
тамактанууга дагы аябай көңүл буруш керек. Өзүнүн весин контролдош керек. Вес бардык эле эркек кишиде, аял кишиде лишний вес барлардын бардыгын женский гормону повышенный болот. Демек салмакка диккет көңүл буруу зарыл экен да? Бир эле аял киши эмес, эркек кишиге. Эркек кишиге да. Женский гормон эркектерде дагы көбөйүп кетет. Тамакка аябай. Азыркы учурда 21-чи кылымда негизинен тамакка актуалдуу болгон маселе. Барып бардыгы ушуга көңүл буруп. Тилек карсы бирок өтө көп фаст фуд болуп кетти да. Ошо ошондой тамактарды жегенден бир аз сактаныш керек. Болушунча мөмө жемиш, жашылча, ошондой здоровый образ жизни. Болушунча эртең менен аба таза кезде көчөгө чыгып басуу, закаливание кылып организмди, түрү аябай көп. Демек эртең менен басуу, эртең менен физзарядка жасоо бул өтө маанилүү нерсе. Үйдө тамак жасап жеген жакшы же көчөдөн тамак жеген жакшы? Үйдөгү тамак жакшы. Жакшы. Анан дагы бир кошуп кетүүчү маселе дүйнө жүзүндө ошонун ичинде Кыргызстанда рак шейки матки аябай көп. Биринчи рак ооруларынын ичинде биринчи орунда турат рак шейки матки. Бул эмне үчүн ушул акыбалга келип калабыз? Анын себеби тоже ошо гинекологду убагында жөн эле барып көрүнүп коюудан зеригебиз. Ошонун натыйжасынан ал жердин өзүнүн особенности бар, анатомиясынын бираз иннервация азыраак болот. Жанагы аял киши ушул жерде жара пайда болгонун же кандайдыр бир өсүмдүк пайда болгонун сезишпейт. Качан гана уже канап баштаганда көрүнүп баштайт. Ашып кыйналып баштаганда гана кыйналып баштаганда гана ооруту көрүүчүлөр мүмкүн болушунча эртерээк барып көрүнүү зарыл экен. Ооруса ооругуса. Вот ушул жерден дагы бир эмне суроо эле бар. Менин эчтерим оорубайт деп жүрөт адамдарчы. Аялдар гана эмес, эркектер деле ошондой. Менин эчтерим оорубайт, мен врачка барбайм депчи. Вот кандай сунуш берет элеңиздер ошол адамдарга? Кантип мисалы үчүн мен өзүмдөгү менин эчтерим оорубайт, мен врачка барбайм дегенди мен кантип жеңсем болот? Кишинин менталитети өзү оңдошубуз керек. Биз дагы орто жашыбыз аябай аз. Биздин орто средняя продолжительность жизни Кыргызстандыкы өнүккөн өлкөлөрдүкүнө караганда аябай аз. Ошону ойлонуп, стимул кылып мен башка өнүккөн өлкөлөрдө жашоо аз эле калган деген эмени кылып эмне үчүн аз деп ойлонуп көп жашайлы, биз дагы башкалардын жакшы сапаттарын үйрөнөлү деп ошо привычкага киргизишибиз керек. Эң сонун. Болбосо бир 2 саат убактысы кетет, ошо менен ой аз, жарым жыл ойлонбой жүрөт. Дагы суроолор келген экен, эгер мүмкүн болсо окуп коеюн. Азыр катарынан так 7 суроо экен. Саламатсыздарбы, передачаны көрүп отурам. Канткенде гинекологиялык оорунун алдын алабыз деген аял кишиге эле эмес, эркектерге да тиешелүү деп айттыңыздар. Эмне үчүн турмушка чыкканда башталат оорулар дейт? Эмне үчүн турмушка чыга электен мурда жок дегендей эмнени айткан окшойт? Эмне үчүн турмушка чыккандан кийин оорулар башталат дейт? Ошондуктан баягы айтып кеттик го жогоруда. Турмушка чыкканга чейин кыз балдар гана эмес, эркек балдар дагы кароодон өтүш керек. Сөзсүз түрдө тийиштүү анализдер тапшырып, сөзсүз түрдө профилактика кылып ооруларды ошо кароодон өтүп турса, анан ошондой оорулар пайда болбойт деп эсептейм. Улантуу мырзалар, өзүңүздөр уккандай, аялдарга гана эмес, бизге да тиешелүү экен. Эгер мүмкүнчүлүк болгон болсо, турмуш курардан мурда дарыгерлерге көрүнүп, өзүбүздүн ден соолугубуздун чындыгына ишенип туруп, андан кийин турмуш курган болсок, азыр мына көрөрманыбыз берген суроодогудай эме болбошу толук эле ыктымал экен. Турмуш кургандан кийин оорулар бизден алыстайт деген эме бар экен. Азыр дагы бир суроону окуп койсом силерге. Саламатсыздарбы, менин жашым 50. Эч жерим оорубайт, бирок өтө аныктап болуп калыптыр, арыктап деп жазайын деген окшойт, арыктап жатам. Гормональный болушу мүмкүнбү дейт. Жашы 50 экен, эч жери оорубайт экен, бирок арыктап жатат экен азыр.
bir sıra gelip parodon ötüş gerek. Bu bir ele ginekologiyalı oru emez. Başka oru da çıkışım bugün. Her bir orunun özünün bölünüt. Bir simptomlu periyotu da olup alışım bugün latentli periyotu da. Şu, bir ele arıhtu, bir ele ginekologi emez. Жылуу үчүн акше үчүн трактан да чыгышы мүмкүн. Урматтуу көрүүчүм, эгер мүмкүн болсо, дарыгерге барып, тез арада дарыгерге барып көрүнүшүңүз зарыл экен, себеби бул гинекологиялык жактан эмес, башка жактан да оору болуп калышы мүмкүн экен. Азыр биздин берилген убакыт тилекке каршы аз калды, бирок ошого карабай мүмкүн болушунча бардык суроолорду берген аракет жасайын силерге. Жап-жаш врачтар экен, ишиңерге ийгилик. Силер ишиңерди мыкты билсеңер, энелердин ден соолугу чың болот. Бар болгула, өркүнүңөр өссүн дейт. Рахмат эже, рахмат. Рахмат, урматтуу көрүүчүм. Биздин дарыгерлерге эң чоң күч болот. Убактыбыз аз калды. Да, убактыбыз азыр мүмкүн болушунча 5 мүнөт убакыт. Кошуп кетүүчү бир маселе бар эле. Бизге көбүнчө энелер кайрылышат, анан жанагы недержание мочи деген оору бар да. Анан көбүнчө гинекологко барып көрүнүшөт. Аялдар убактысы келгенде көп кездешет да. 10 аял болсо ичинен обязательно 5-6 эже бул менен ооруйт, бирок уялганына байланыштуу көбүн айта албайт. Бул заразын кармай албаган аябай кыйын. Көбүнчө биздин менталитетибизге жана келиндерге түрткү болуп аябай кыйналышат энелер, аны бизге келип айтып беришет. Негизинен зараны кармай албоонун 3 түрү бар да. Стрессу, ургентный анан комбинированный 3 түрү көп кездешет. Стрессу деген бул көбүнчө жөтөлгөндө, чүчүргөндө, катыраак атта жүрсө же болбосо неберлерин көтөрүп жүрсө, внутрибрюшное давление көтөрүлгөндө жанагы зарасы чыгып кетет. Анан ургентный деген бул суунун үнүн укса, болбосо ажаткананы көрсө, ошол маалда эле туалетке жетпей чыгып кетет да. Анан комбинируй деген экөөнүн кошулганы. Бул учурда ушул боюнча аябай эффективдүү жардам беребиз. Бул стрессовый недержанияга атайын ТВТО деген операция бар, жеңил ыкма сетка менен токтотуп беребиз. Атайын сетка. Бул өтө кооптуу оору экен да. Кооптуу бул анан ургентный деген түрү бул толук түрдө дары дармек менен жок болот. Комбинированный деген сетке коюп, анан дары дармек менен жок кылып беребиз. Ушул үчүн жок кылса болот. Ооба. Ушул оору боюнча азыркы биздин энелерибиз аны только көргөн адам ооруган эжелер өздөрү түшүнүшөт. Азыр бизди көрүп атса өздөрү түшүнүп отурса керек. Ушул боюнча тартынбай келсеңиздер, бул ооруну көбүнчө гинекологдор карашып барышат, бирок муну уролог врачтар карашат. Мен өзүм урологдагымын. Ошого эгерде ушундай кыйналып жүргөндөр болсо, эффективдүү лечение ала албай турган болсо, келсеңиздер болот. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр уккандай, эгер ушундай зара кармай албоо болгон болсо, сиздерди тартынбай келип кайрылсаңыздар болот экен. Мен дагы кошумча айтып кете алам. Конфиденциальность деген нерсе бол, бул сыр сактоо деген нерсе. Келип өзүңүздөр кайрыласыздар, дарыгерлердин бардыгында сыр сактоо деген булар бул нерсени тутушат, туурабы? Эч бир адамга эч бир эме билдирбейт. Азыр бизде тилекке каршы берилген убакытыбыз өтө аз калды. Эгер мүмкүнчүлүк болгон болсо, сиздерге эркин микрофон берейин. Бул жак камералар сиздики. Мүмкүн болсо Уран мырза дагы бир жолу адрес деректериңиздерди айтып кетесиздер. И кантип кайра кайрылат? И ошон менен бирге именно ошол гинекологиялык оорулар боюнча кандай эмнелер жасаш керек, мүмкүн болсо айтып кетсеңиздер элдерге. Ал эми сиздер жөнөткөн суроолордун калгандарыны мен келген конокторго узатам, алар сизге жеке жооп берет бардына. Ош Пирим телеканалынын жалпы жамаатына терең ыраазычылыгымды билдирем. Убактыбыз аябай таар экен, башында сүйлөшүп аткандай. Ошого иштериңиздерге ийгилик. Анан Кардиоазия клиникасында, Кардиоазия плюс клиникасында бир эле көп ойлойт да, кардио дегенди укканда көп жүрөк деп ойлойт. Бул Кардиоазия клиникасында бир эле жүрөк оорусун эмес, бизде нейрохирургия бар, урология, гинекология, хирургия, невропатолог, нейрохирург.
dünyanın önükken ülkelerinden Avrupa'yı kıstıranlar. Bardık şaymanlar, cabdular bar içinde bar. Acilini başka klinikalardan özgüçlülüğümüz, özümüzün reanimasyon acilini. Her bir betapka Avrupa'yı standartmen, özünce kisler otpadaça, özünce evvel, özünce kardiyo monitör, cürüğü kanday soğutat, bütün kança yolu soğutat. Bardık derse dünyalık talapka, zaman bab talapka cevap verirken şartlarımız kamtılgan. Adam elge негизи аз экен убакыт. Кийинкисинде дагы Кудай берсе чакырсаңыздар. Эфир улат ар бир вторник күнү саат 7'de дал ушул жерден кайрадан көрүшөбүз. Чоң рахмат. Вот, урматтуу телекөрүүчүлөр, тилекке каршы ушун менен эфирибиз аяктады. Биз Бегмаем менен Уран мырза менен коштошпойбуз, сиздер менен да коштошпойбуз. Сиздерди биз кийинки келе жаткан вторник күнү саат 19:00'de дал ушул жерден күтөбүз. Саламатта болыңыздар, ден соолукта болыңыздар.